Кылымга татырлык күн өтпөй койду, кишөңдүү бийге кыргыз жетпей койду. Ак чүчүн өз энесин атып салган, ак үйдөн жоломандар кетпей койду. Башына төөтериден шири кийип, жүздөгөн жылдар маңкурт болуп жүрүп, Акылбек дагы 300 жыл кул болом дейт, кулчулук калган окшойт канга сиңип. Кыямат келип жашоо кыйындады, көз жашы акпаранын тыйылбады. Жылда уурдап күчүктөрүн сатып жүрүп, көбөйдү Базарбайдын тыйындары. Бостондун иш күндөрү такталбады, көп жылы кой бакканы акталбады. Эдил да карызыбыз жок силерге, пенсия бербейбиз деп тамтаңдады. Гүлсарат ташыркады, баспай калды, Танабай жорголотуп шашпай калды. Карт тулпар араң сүйрөп арабасын, жыгылды жалпак курдан ашпай калды. Дүйшөнгө мугалимдик жакпай калды, Данияр Жамилясын таппай калды. Өмүрбек элчи кылып коюш деле, тынчыды көп деле оюн айтпай калды. Чындык өлбөй чыркырайт, акындарың бар болсо, жетет кыргыз максатка жаратканым жар болсо. Урматтуу көрөрмандар, эгер сиздерге биздин бар чындыкты ыр кылып жеткизгенибиз жаккан болсо, жана бизди колдойм десеңиздер, лайк басып, комментарий жазып, биздин Patreonго катталыңыздар.